Кымбаттуу кесиптештер, урматтуу студенттер, сиздерди 23-сентябрь, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Албетте, азыркы илим менен техника өнүгүп турган чакта жаштарыбыз көп тил билишин каалайбыз. Бирок биринчи кезекте өз эне тилиңерди билүүңөр керек. Андан кийин башка тилдерде сүйлөп, замандын талабына ылайык билимдерге ээ болушуңар керек. Элдин түбөлүктүүлүгү эне тилинде. Улут болсоң, тилим менен улутмун демекчи, келгиле, достор, тилибизди урматтайлы, өнүктүрөлү, сыйлайлы жана даңктайлы. Тилден бал да тамат, уу да тамат. Ата бабам ардактап күткөн тилим, Ала Тоонун аскасынан бүткөн тилим. Жүрөгүмө аярлап сактап келем, дүйнөдөгү эң кымбат, эң сүйүктүү кыргыз тилим. Эне тилим, эне сүтүм, бакытым, эне тилим, түгөнбөгөн байлыгым. Булбул гүлүн сүйөт, адам мекенин сүйөт, азамат эне тилин сүйөт. Тил — акылдын тарызасы, жүрөктүн ачкычы. Кимде ким чет тил билбесе, ал өз эне тилин да жакшы билбейт. Йоганн Гёте. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, анан ырдайм. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Алыкул Осмонов. Улутчул дейт билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн? Кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп кетем дүйнөдөн. Байдылда Сарногоев. Кыргыз тили чен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Илим менен билимге көпүрө тил, көкөлөткөн адамды тили деп бил. Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим. Төрөлүп, бул дүйнөгө көз ачканда, жаралып, жаным менен бүткөн тилим. Абдырасыл Токтомушев. Элдин өмүрү анын тилинде. Чыңгыз Айтматов. Чет тилдерди үйрөнүү эне тилди байытат, аны ачык, даана, ийкемдүү, көркөм кылат. Тилиңе кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тараптан болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилди кубултуп, безеп, ырдап келе жатам.